Ассалому алейкум, жалпы YouTube көрүүчүлөр, Рамазан туугандар, достор, бирден лайкты басып коюңуздар. Буюрса, бүгүн 24 январь 2024 жыл. Ноокаттабыз, туугандар, биздин каналга сөзсүз катталып дегендей. Буюрса, саатты айта кетсек, 9дан 11 өттү. Бүгүн рубль бир аз кайра түшүптүр. Тинькофф банкта 1:1 болуп калды, туугандар. Доллар 89,20, евро 96,50. Достор, бирден лайкты басып коюңуздар, көрүп кетип атып эле. Просмотрлар жакшы кетип атат, лайктар бир аз пасыраак. Ал эми Бакай банкта дагы 1 сом экен, туугандар. Кечээ 1,012 эле. Эко Ислами банкта 1,012, туугандар. Же бу да эми түшөт, же ушул бойдон калат. Азыр эң жогору ушул банкта экен, калгандары 1 сом экен, туугандар, тегиз. Банк Азия банкта дагы 1 сом экен, достор. Мына, туугандар, Банк Азия банкта дагы, Коммерческий Кыргызстан банкта дагы 1 сом, туугандар. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан, комментарий жазгандарга, лайк баскандарга, көргөнүңүздөргө. KFC банкта 1 экен, туугандар. Доллар 89,25, евро 96,50.